Күйүүчү май ташыган унаанын жол кырсыгына кабылганына бир айга жакындап калса да, анын залагасы дагы деле жоюла элек. Исфана шаарынын борбордук базарынын айланасы учурда да солярка жыттанып турат. Чоң көлөмдөгү күйүүчү май көпчүлүк дүкөндөрдү жана көчөнү каптап кеткен. Мындай кырсыктар кайталанбаш үчүн тургундар оор жүк ташуучу унааларды шаар ичинен каттоосуна каршы болушууда. Ушул чоң машинелерди, грузовойлорду ушул жолдон башка жол салып, башка жактан каттаса дейбиз да. Азыр деле көбөтүп атат да, помех кылат да. Канча магазиндерге эме солярка кирип кетти, мына жолдон ал 5 жыл 5 жыл кетпейт атат, эми ким тазалайт билбейм. Азыр деле күн тийгенде аябай катуу сасып турат да. Жыты ал соляркан кетиши кыйын экен, аябай катуу сасыйт экен. Исфана шаарынын ген планы союз убагында түзүлгөндүктөн көчөлөрү аз сандагы автоунаалардын санын ылайыкташтырылган. Бүгүнкү күндө унаалардын саны көбөйүп, борбордук көчөлөрү да талапка жооп бербейт. Патрулдук милиция кызматкерлери жолдордун тардыгынан автокырсыктар көбөйгөндүгүн айтышууда. 2016-жылы шаар ичинде эле 35 жол кырсыгы катталып, 2 адам каза болгон. Азыр өзүңүздөр билесиздер, Лейлек районунун аймагында мындан 5-10 жыл, 15 жыл алдын автоунаалардын, техникалардын саны 2000-3000 болгон болсо, азыркы күндө бизде 7000-8000ге ашып кетти. А биздин бирок ошол автоунаалар жүрүүчү жолдор ошол бойдон эле кеңейген же башка нерсе болгон жок. Ошондуктан интенсив движение көбөйүп, кээ бир жол кырсыктары көбөйгөндүгүнүн себеби ушул автоунаа техникалардын санын көбөйгөндүгүдөн болуп жатат. Бир сутка ичинде шаар ичинен 200 жакын оор жүк ташуучу автоунаа каттайт. Алардын басымдуу бөлүгү күйүүчү май ташуучу унаалар болгондуктан, кырсыкка кабылса жарылып кетүү коркунучу жогору. Ошол себептүү Исфана шаарынын тургундары мындай унааларды тез арада шаарды айланып өтүүчү жол аркылуу каттоосун талап кылышууда. Обходной жолду тез ара бүтүш керек. Обходной жолдон өтүш керек ошондой чоң унаалар. А бизде дагынан жакшы Кудай сактады. Эгер ошол күйүп кеткенде анда жаман кырсык болмок эле. Ошо Кудай сактап ошолор болгон жок. Эми мен ойлойм, ошо тез аранын ичинде ошо нар жактан өтө турган жолду салып, ошо чоң унааларды немелерди ошо жактан салып жүрүш керек. Ошондо бул жерде элге жакшы болот. Жергиликтүү тургундар буга чейин да райондук бийликке оор жүк ташуучу унаалардын айынан арызданышкан. Анын негизинде транзиттик каттамдагы унаалар үчүн айланма жолдун курулушу башталган. Азыркы учурда узундугу 6 чакырымды түзгөн жол бүткөрүлүп, бирок айрым себептерден улам каттамга уруксат берилбей турат, дейт район башчысы. Жол бүгүнкү күндө министерство транспорт министрлигинин баласын өткөрүп берейик десек, бул жол ген планда жок. Анан кийин биз азыр шаардык кеңештин таркап кетип аткандыгына байланыштуу бул шаардык кеңештин балансын, шаардын балансын алып туруп, андан кийин бул жолго жол белгилерди коюп, жолду толук кандуу эксплуатацияга алабыз деген ишенчтебиз. Исфана шаары аркылуу негизинен Тажикстанга каттаган жүк ташуучу унаалар өтөт. Мындан сырткары күйүүчү май ташыган унаалар да шаар ичинен өткөндүктөн жолдордо авто тыгындарды пайда кылууда. Жыл башынан бери оор жүк ташуучу унаалар катышкан 3 жол кырсыгы катталган. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.